алып келесиң. Сен мага азыр деген неме күрүч менен немени алып кел, сахар, майды. Аскер кызматкерлери үчүн бөлүнгөн азык-түлүктөрдү өзүнө ыйгарып алып, андан ары базарга арзан баада мыйзамсыз сатып жүргөн прапорщик кармалды. Ал аскер бөлүктөрүнүн биринин азык-түлүк кампасынын начальниги экени аныкталды. Аскер прокуратурасы тарабынан Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгы менен биргеликте жүргүзгөн ыкчам аракеттердин жүрүшүндө прапорщик системалуу түрдө колбаса, кесме, күрүч, туз, шекер, май жана башка продукцияларды өткөрүп акча жүргөнү билинет. Жүргүзүлүп жаткан кылмыш ишинин алкагында прапорщик кезектеги мыйзамсыз сатуу учурунда кармалып, камакка алынды. Учурда бул кылмышка башка кызмат адамдарынын катыштыгы боюнча кошумча тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Уулумга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Дуаңыздар кабыл болсун. Аллахым жеңил сыноо берсин. Уулумдун кыйналып жашаганын каалабайт элем. Менин балам дагы балдардын катарында ойногонун каалайт элем. Алладан сурап, эч үмүтүм үзүлбөй, балам басып кетет деп ишенемин. Умар катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Бүгүн 27 октябрда президент Садыр Жапаров Жалал Абад облусунда УКМКнын Альфа Атайын багыттагы кызматынын окуу машыгуу борборунун ачылыш аземине катышты. Өлкө башчыны Атайын кызматтын төрагасы генерал-полковник Камчыбек Ташиев өзү тосуп алды. Мамлекет башчысы аскер кызматкерлерин кесиптик майрам менен куттуктап сөз сүйлөдү. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти, куралдуу күчтөрдүн башкы кол башчысы, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Атайын багыттагы кызматынын окуу машыгуу борборунун ачылыш аземине өздүк курам сапка тизилди. Улуттук коопсуздук органдарынын урматтуу кызматкерлери, ардактуу ардагерлер жана бүгүнкү иш-чарага катышып жаткан меймандар. Бүгүн сиздер менен чогуу коопсуздук органдарынын ишбердүүлүгүндөгү дагы бир жагымдуу жаңылыкка күбө болгону турабыз. Биз азыр Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жаңы окуу машыгуу борборун ачып жатабыз. Ушундан улам эң алды баарыңыздарды бүгүнкү ийгилик менен чын дилимден куттуктаймын. Атайын багыттагы борборубуз баарыбызга кут болсун. Учурунда аталган кызмат Атайын багыттагы элиталык альфа антитеррордук кызматы деген ат менен таанымал болгонун жакшы билесиздер. Кыргызстанда терроризмге каршы күрөшүү боюнча Атайын кызмат 1992 жылдын 27 октябрында түзүлгөн. Анын уставында бөлүктүн негизги иши террористтик экстремисттик иштерди алдын алууга, башка өзгөчө оор кылмыштарга бөгөт коюуга, кызыктар түзүмдөр менен уюшкан кылмыштуулукка каршы биргелешип иш алып барууга багытталгандыгы белгиленген. Атайын багыттагы кызматка кабыл алынуучу талапкерлерге күчтүү эрк, жогорку адамгерчилик сапат, дене тарбия жактан мыкты даярдык, моралдык психологиялык кыйынчылыкка, тобокелчиликке туруштук бере алган, кызмат кылууга медициналык жарамдуулугу боюнча жана башка күчөтүлгөн талаптар коюлган. Ошол мезгилден баштап улуттук коопсуздук органдарынын Альфа тобу өзүнүн өзгөчө ишмердигин үзгүлтүксүз аткарып келет. Албетте, кызматтын негизги функциялары терроризмге, коомдук саясий кырдаалдык урчутууга багытталган террористтик жана экстремисттик иштерге каршы күрөшүү, жапырт башаламандыкты жана башка экстремисттик мүнөздөгү кылмыштардын алдын алуу, конституциялык түзүлүштү күч менен өзгөртүүгө жана бийликти кулатууга, андан сырткары өлкөнүн аймактык бүтүндүгүнө жана эгемендүүлүгүнө кол салууга бөгөт коюу болуп эсептелет. Азыркы учурда Атайын багыттагы кызматтын согуштук күжүрмөн деңгээлин күчөтүү, анын тактикалык окуу машыгуу иш-чараларын жогорку деңгээлде өткөрүү, материалдык техникалык базасын чыңдоо, ошондой эле абада, темир жол жана башка ири стратегиялык объектилерге кол салуу аракеттерине каршылык көрсөтүү максаттарында иш-чаралар көрүлүүдө. Үстүбүздөгү жылдын башында дал биз турган жерге
улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жетекчилигинин демилгеси менен атайын багыттагы кызматтын окуу машыгуу борборунун курулуш иштери башталып, мынакей бардык шарттар менен пайдаланууга берилип олтурат. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек Митина метросу, Пятницкая шоссе көчөсү 35. Телефон номерибиз 8925 103 27 77. Ошондой эле кызматтын өздүк курамын чыңдоо максатында заманбап техникалар, акыркы үлгүдөгү аппараттар алынып берилип жатат. Мындан сырткары бул борбордо Жалал Абад облусунун күч түзүмдөрү менен жарандык коргонуу түзүмдөрү да өздөрүнүн күжүрмөн даярдыгын жогорулатуу боюнча окуу машыгууларды өткөрүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Альфа атайын багыттагы кызматынын урматтуу жоокерлери учурдан пайдаланып, сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Жараткан, ырыологон бул улуу милдетти аткарууда сиздердин терең билимиңиздер менен мол тажрыйбаңыздар жетиштүү экенине мен бекем ишенемин. Кыргыз элинин ыйык энчиси болгон эгемендигибизди, өлкөбүздүн бейпилдиги менен туруктуулугун камсыздоодо көрүнбөгөн майдандын күжүрмөн жоокерлери катары өтөгөн кызматыңардын акыбети кайтсын, ийгилик каалаймын. Элим жерим деп жасаган ишиңиздер, калтырган изиңиздер түбөлүк болсун, мекенчил демиңиздер өчпөсүн, үй бүлөңүздөр менен бакубат өмүр сүрүңүздөр. Бардык ыңгайлуу шарттар менен бүткөрүлгөн бул борборубуз куттуу болсун. Жаңы борбордо атайын багыттагы кызматкерлердин машыгуусуна жана жашоосуна ыңгайлуу бардык шарттар түзүлгөн. Комплекстин аймагында жатакана, ашкана, мончо, спортзал жана машыгуу жайлары бар. Өлкө жетекчилиги борбордогу шарттар менен таанышып чыкты. Окуу жана машыгуу боюнча борбордун өмүр сүрүү Bizler bu alanı şu medisyon tarmalında üretiyoruz. Mesela aynı zamanda bayağı uygun olarak üretiyoruz. Ama практически занятия доверяют, а чек занятия доверяют, а чек занятия var dışarıda düşüyor. Özümüz жасауатады жолда болса, біз сатып алғайыз, өз қолымызбен жасауатады, процесстардың барын бұл дерс компьютерлармен қамсыздалған болмаса принтер болса жетекшінің игілік но осы жаңағылар заманбап не камикадзе камикадзе кылып да колдонсок болот, многоразовый кылып. Келечектеги согуштун бардыгы ушуну менен болот да. Дрон ракета. Ушуну өнүктүрүп управлять этип отуруш, живой сила керек болот, а так өнүктүрүп. Воздухтан уже даяр. Көтөрүп учаттан кое берет да, кайра учуп келе берет. Көтөрүп кайра учуп келет да, воздухтан атыш керек. Заправить этип коюп кайра. Вброс экен. Бул канча километрге чейин жүрчү? Бул 200-300 метрлик бронетехникаларды атууга. 300 метрге чейин атканда бул баягы адамдар өздөрү көтөрүп атат да, солдаттарчы. Муну болсо бул дрон өз атат да. Воздухтан жакындап туруп. Болду. И буган адаги трактор коесуңар болду. Болду. Всё. Өзүбүз учурдук. Шунун баардыгын өзүбүздүн производство. Да. Мыналар придумали. Бул специально конгондо ушундай болсо сынып калбаш үчүн ушундай өзү специально пропеллер. Ичине мындай боеприпас алынат. Бул уже толук даяр уже камералар. Камера бар. Да, вот боеприпас бар, тротил. И дальше моторлору все вперед. Белгилей кетсек, УКМКнын Альфа атайын багыттагы кызматы 1992 жылдын 27 октябрында түзүлгөн. Бул кызмат тарыхында көптөгөн атайын операцияларды ишке ашыруу менен катарына мыкты жоокерлерди кошкон элиталык бөлүк болуп саналат. Камчыбек Ташиев Альфа кызматкерлерин кесиптик майрам менен куттуктап, мекенге ак кызмат кылууга чакырды. Мындан ары сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин ушуга чейинки кылган кызматыбызда, сиздердин кызматыңыздарда көптөгөн мындай ыңгайсыздыктар болуп келген.
ошол ыңгайсыздардын баарын жойдук. Бүгүнкү күндө сиздердин кызматыңыздарда атайын кызмат үчүн мына Бишкекте жакшы полигонду даярдадык. Ал жерде керектүү бардык биздин кызматка, машыгууга, даярдыкка көрүүгө бардык шарттар түзүлгөн. Андан кийин мына эми түштүк жагыбызда дагы ушундай жаңы объектини куруп бүтүп атабыз. Ошондон кызматыңарды таза аткаргыла. Андан сырткары дагы бир жолу айтайын, бүгүн сиздердин атайын кызматтын түзүлгөндүгүнүн күнү. Мына ушуга дагы символикалык жагынан өтө жакшы болуп атат. Бул сиздердин эсиңерде калат. Силер бардык Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башка бөлүкчөлөрүнө, бөлүмдөрүнө, подразделенияларынын бардыгына үлгү боло аласыздар. Себеби сиздердин жасаган жумушуңуздар оор, кыйын жана кооптуу жумуш. Ошого карабастан жумушуңар таза так аткарып келе жатасыңар. Бирок ошол эле мезгилде арабызда укук бузууларга катталган кызматкерлерибиз дагы бар. Муну жакшы билесиңер. Айрыкча командирлер. Силерден жоопту сурайбыз. Кол алдындагы кызматкер эгер мыйзам бузса, эгер кайсы бир мыйзамдуулукка катыша турган болсо, силер да кошоп жого бересиңер. Ошондон ушул жагын жакшылап караңыздар. Мен ойлоймун, я очень надеюсь, что наши сотрудники ССН Альфа всегда будут служить во благо нашей страны, в честь комитета и честь нашей службы. Поэтому я вас прошу, чтобы в дальнейшем также исполнять свои обязанности, функциональные обязанности, четко в соответствии с нашим законодательством и храбростью. Без храбрости вашей службе служить нечего. То есть, если вы не будете храбрыми, если вы не будете бесстрашными, здесь именно в этой подразделении служить невозможно. Поэтому я надеюсь, что наши бойцы спецподразделения всегда стояли на первом ряду и также будут стоять по пресечению незаконных формирований, террористов, экстремистов и сепаратистов, других закононарушителей. Поэтому вы являетесь элитой наших подразделений, вооруженных сил всего Кыргызстана. Я очень надеюсь, что вы свои функции хорошо понимаете. Но среди вас тоже имеются некоторые наши сотрудники, которые нарушают наше законодательство. Помогайте друг другу. Кто нарушает, того останавливайте. Если не будет останавливаться, дайте мне предложение. Мы их, в конце концов, уволим. Такие сотрудники не должны быть среди нас. Потому что вы действительно на самом деле являетесь элитой, элитным подразделением вооруженных сил нашей страны. Не просто одного как бы учреждения или комитета. Нет. Ачылыш аземдин жүрүшүндө Альфа Атайын багыттагы бөлүгүнүн кызматкерлеринин чеберчилиги көрсөтүлдү. Шарттуу террористтик топ тарабынан ээленип алынган поезд вагонунун бошотулушу, имарат ичиндеги террористтик топту жок кылуу жана күжүрмөн дрондордун жардамында куралдуу топту залалсыздандыруу операциялары көрсөтүлдү. Ал болсо дагы барымтага алынган мамлекеттик фашистка безопасность. Самолет атап келдик, бияка кирип калганбыз. Ана мына эме поезд каралат. Жуман сараса өтөт. Арка караңыз өттүм. 5 4 Кабу. Арыптан адамдар бошотулду, террористтер кармалды, ликвидация болду. Россиядан да келишет алып жүргөн.
Аклай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, регион. Тапшырып коелу мына. Атай Альфа Жокери. Агылбис бронза кезде бага толық. Агылбисне кошо. Рахмат чоң.